Мынау ресурстар деген сөз приватташтыруга алып келебиз деген максатта болуп атат. Мен однозначно хочу сказать, алтын кендерин приватташтыруу жарабайт. Ага көп акылдын кереги жок, ага бийликтин кереги жок. Dünya жүзүндө андай маселе жок. Тем более биздин закондордо жазылып турат. Никакая международная там консультация не поможет здесь. Жогорку кеңеш только может сказать. Тем более Кумтырское месторождение — это крупнейшее месторождение в мире. Семерка, восьмерка ракет. Там не только вот 500-700 тонн, там еще есть запасы. Нам надо самим разумно эксплуатировать и содержать свой народ, помогать своему народу. Это чрезвычайно важный вопрос. За счет Кумтыра поднимать ВВП, показать международным валютным организациям, у нас ВВП поднимается. Это преступление, это приписка. Кумтыр никак не входит в ВВП. Во-первых, добытое золото до килограмма вывозится. Мы еще вот это 174 миллиона долларов, которые допустили удорожание, мы вот этим рассчитываемся. Поэтому, когда мы ВВП включаем, это искусственное повышение ВВП. ВВП надо включать у продукции, которая работает на Кыргызстан. За счет этого Кыргызстан получает доход, прибыль. За счет этого улучшается жизнь народа. Вот что такое ВВП. Мы же давно знаем, за счет ВВП экспорт поднимаем. Какой это экспорт? Это мы продаем, отдаем долги. Каким путем Кумтыр приватизировать, это будет очередным преступлением. Задавать вопрос, если мы отдадим кому-то, дядя, лучше будет или хуже будет? 100 раз хуже будет. Дядя никогда нам не поможет. У нас свои специалисты умеют эксплуатировать. Мы сами можем справиться с этой задачей. Когда допустили удорожание 174 миллиона долларов, мы поставили вопрос. Подключите нас, мы поможем вам. Но от нас избегали, Анатолий Николаевич. Мы этот вопрос поднимали перед президентом, что такие вещи нельзя. Почему вдруг 174 миллиона или почти наполовину удорожания проектно-сметной документации, ТО, и это кыргызской стороной не рассматривалось. И парламент не рассматривал. Этим вопросом мы постоянно занимаемся. Поэтому я считаю, уважаемые коллеги, тот, кто проголосует, это отдать кому-то, тот против своего народа будет работать, против интересов Кыргызстана будет работать. Бул жерде дагы бир шылуунда чөнтөк акча салабыз деген аракет болуп атат. Буга биз заслон коюшубуз керек дагы, муну токтотушубуз керек. Урга урудай мамиле кылыш керек. Мен билем булар кимге канча берип атканын. 10 миллион, 20 миллиондун которгондорун билем. Өзүлөрү да билип отурса керек. Неформалдуу эмес биздин чиновниктер кайрылып тиги бул жакка 10 миллиондорду которгузат. Бул коррупция. Мен ойлойм, булардын акыркы кезде миллиондорду кантип каяка, кимдин өтүнүчү менен которгондорду сакташ керек. Бийликтин жогорку эшелондогу коррупцияга биз жол бербешибиз керек, көздү жумуп. Бул вопростун коюлушу өзү преступление деп эсептейм. Буга биринчи класстан гана билим керек. Бир жолу алдашты болот, мына отурушат, создурушуп калып жерде. Азылдардын көздөрүнө алдап атат. Акча кетирип, көз каранды эмес экономист алып эмне кыласыңар? Биз ушул Торостун дагы бир жолу чакырып сурашыбыз керек. И ошонун жардамы менен буларды жок кылыш керек. Торос айткандай, мүмкүн болгон тоскоолдуктарды жасайбыз деп. Биздин оонда бир добушубуз бар. Башкалар уюмдарда бир добушубуз бар. Булардын авторитетин кетирип, компаниясын банкрот кылганга биз бүткүн мамлекеттик күч-кубатты жумшашыбыз керек. Ошондо мындан кийин бизге алдамчылар келбей калат. Баарына сабак болгондой болуш керек. Абдыган Эркебаевич, бул маселе эң чоң маселе да. Бул Кыргызстандын келечеги. Биздин бүгүнкү акчабыз. Мына Өмүрбек Чиркешевич көп сөздөрдү айтты, катуу сөздөрдү айтты. Мындан да катуу айтыла турган сөздөр бар Кумтөрдүн, Дебеле Камеканын атына. Анан кийин 1 саатта бүтөбүз деген бул өзүбүз алдаган болобуз. 115 тонна алтын табылды, 1,5 миллиард. Кыргызстан алган 60 гана миллион доллар. Ошону менен биз албайбыз деп атышат булар. Ойлонуш керек да, 1,5 миллиард доллар алып атат. 60 миллионду налог төлөдү, ошо дивиденд деп биз айтып атышат эми. Где тема, где предмет, чтобы мы обсуждали дальше?
Я не вижу, что правительство, кто сидит там? Неужели вы эту цифру не видели там? Значит, Дамир Иванович, есть внутри правительства и Кыргызалтына есть позиция для спора. Вот, тогда сразу скажите, что Кыргызалтын здесь заинтересована провести реструктуризацию. Вы так и открыто скажите, как член правительства, как вице-премьер-министр, пользуясь льготным периодом 5 лет. Компания, которая сегодня разрабатывает, просто раздевает Кыргызстан.